Кандайсыздар? Мен бул сайтка 10 доллар салып алдым. Азыр биз үчүн VIP 1 ачык. Бул жерди басып туруп, завершить ти басабыз. 1 доллар 80 цент күнүнө иштесек болот экен 10 доллар салып. Азыр эми ушуну отзывать деген жерди басып туруп, ушул акчаны чыгарууга коебуз. Азыр BEP 20 сетинде чыгарабыз. Азыр чыгарабыз, копировать ты басабыз. Мына, достор, 1 доллар 80 цент деп жаздык. Бул жерге адрести койдук, BEP 20 адрести. Бул жерге пароль жаздык. Эми подтверждения ны басабыз. Успешно кетти. Акча түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз алган тариф бир ай иштеп берет экен точно. Биз бир айдын ичинде 54 доллар иштейт экенбиз 10 доллар салып. Андан кийинки тариф 30 доллар турат экен, күнүнө 5 доллар 70 центтен иштейт экенбиз. Бир айдын ичинде 171 доллар иштейт экенбиз. Андан кийинки 80 доллар турат экен, күнүнө 16 доллардан иштейт экенбиз. Бир айдын ичинде 480 доллар иштейт экенбиз. VIP 4 250 доллар турат экен, күнүнө 55 доллардан иштейт экенбиз. Бир ай бою 1650 доллар иштейт экенбиз. Албетте, бир ай иштеп берсе бул тариф. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, биз 10 долларлык тарифти алдык. Бүгүн эле 1 доллар 80 цент чыгарууга койдук. Азыр көрсөтөм. Бул жерде жазылып турат, бир ай иштеп берет деп. Анан дагы, достор, кошумча команда түзүп иштегениңиздер да жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошондуктан адам чакырып да иштегениңиздер жакшы. Анан бул жерде подарка нын эмблемасы турат. Открыть сундук деген жерди акча салгандан кийин 80 доллардан өйдө ачсаңыздар болот. Бунун ичинен дагы USDT доллар түшөт. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, бул жерди басып, бул жер аркылуу Телеграмга өтүп, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерде бассаңыздар болот. Анан бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, мен азыр орус тилинде тургам, мен англис тилинде которуп алдым. Ошондой, достор. Анан акчаны кантип салабыз дегендер үчүн, мынакей, бул жерди басып, USDT TRC 20 түрүндө, USDT BEP 20 түрүндө, Трон түрүндө, BNB, USDC BEP 20 түрүндө акча салып алсаңыздар болот. Эми, достор, биз 10 доллар салганыбыз турат бул жерде. 25.04.2025 жылы 15тен 29 мүнөт өткөндө 1 доллар 80 цент чыгарууга койдук. Мына, достор, ошол эле убакытта биздин 1 доллар 80 центибиз без комиссия келип түшүптүр. Мынакей, 2025 жыл 04-ай 25, 15тен 29 мүнөт өткөндө 33. Биз бул жактан 15тен 29 мүнөт өткөндө 22 секунд. Ошондо ал жак, бул жагын карасак, 10 секунддун ичинде акча түшүптүр. Акча автоматически чыгат экен. Ушундай, достор. Анан бул жерден адам каттап дагы кошумча пайда тапсаңыздар болот. Эми айта кетчү нерсе, достор, өзүңүздөр көргөндөй, VIP тарифтерин да тааныштырып чыктым. VIP 10го чейин бар экен. Аябай чоң процент менен төлөп берет. Канчалык көп акча салсаңыздар, ошончолук чоң процент болуп кете берет. Бул хайп проект. Канча иштешин билбейм. Негизи бир ай иштейт деп жазылып турат. Бир ай иштеп берсе, абдан жакшы. Бирок бир ай иштебесе деле, негизи биз алган тарифте 6 күндүн ичинде акчабызды актап алат экенбиз, албетте, сайт иштеп турса. Андан кийин плюска иштейт экенбиз, пайдага. Бирок хайп проект экенин, риск бар экенин унутпаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.